Ассалому алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн сиздерге Портер 2 дубль кабина Портерибизди тартып көргөзөбүз жана ушул автону сатылат. Кызыккандар болсо, жазыңыздар. Бисмилля дегенде эле Кореядагы акчасын айталы: 6300 доллар боло турган акчасы, 6300 доллар. Кыргызстанга колго тийиши, номер сомер бүт баардыгы болуп түшүрүп, жол кире, растаможка 10 500 доллар болот экен, достор. 950 000 сом плюс минус ушундай болуп калат экен. Машинабыз 2019-жылкы, механика, 19, 7-ай. Өзүңүздөр көргөндөй, ак түстө сонун Портер 2 дубль кабина, достор. 2019, так, 2019 07 02 дейт. Ушундай бул жактар электро кыймылдаткычта, аркы жак болсо ручной, жөнөкөй эле. Достор, видеобуз кыска болмокчу. Эгер эметсе, жазыңыздар. Сонун орундуктар, айрылган эмес, тытылган эмес. Бисмилля деп олтурганда руль дагы таза экен. Неме жок, так, подогрев руля жок, подогрев сиденья жок, достор. Жөнөкөй эле мындай коюп коюптур. Сонун 144 000 пробегти көрсөтүп турат, достор. Номер чечилген эмес, оригинал пробегти, механика, смарт ключи бар. Ушундай, достор, видеорегистратор бар жана бул жакта өзгөчө бир көзгү коюп коюптур. Ички абалдары таза, сонун. Так, мотор, коробка жакшы, дөңгөлөктөр да жакшы. Краскасын текшердик, алмашкан деталдары жок, баардыгы таза чыкты. Болгону, достор, могул да бул жеринде ушундай бир алакан, бул жагында бир алакан жеринде шпаклевкасы бар экен. Ушул жеринде бул жака бир бурам деп стойканы сүзгөн окшойт да ушул жери мененчи. Анан бул жерди кирип калганда ушул жерди жасаптыр. Анан бул жактарды мындай краска кылып коюптур да. Болгону ошол жеринде гана шпаклевка, достор. Могу буралган эмес, көрдүңүздөр да, таптаза болуп турат. Болгону ошол жери. Мынакей, булар буралган эмес, сонун таза, заводской герметиктери. Асты өзгөчөлөнүп, достор, бүт жанагындай кара эметип коюптур да. Кара эмне дейт эле, моундай чачып коюптур. Ушундай экен. Сонун портерлердин бири, үй бүлөлүк портер бул, достор. Моторун бир сыйра сиздерге көрсөтүп коелу. Так, мотор дагы сонун, май чачпайт экен, достор. Мынакей, достор, сонун болуп иштеп турат. 2.5 дизель, достор, Евро 6. Так, майы, билесиздер, дизелде капкара болуп калат. Могул жерлеринде майлар турат, азыр ушулар чачышы мүмкүн. Колду караңыздар, мынакей май. Мындай, достор, бул мону ачканда биринчи май чачат бир аз, ошол майлар колдогу, достор. Ал жерлерге бир аз ачканыңыздарда чачат. Андан кийин текшерсеңиздер билинет, май чачабы, чачпайбы. Так, бул жакты жаап коелу. Ушундай портерибиз сатылууда экен, сатууга чыкты.